Assalamu alaikum dostlar. Bugün 6 aprel saat 10'dan 45 minut öttü. Hazırkı bolgon Bişkek'teki kurstu körgözüp berem. Kanalda birinci olsoňuzlar like basgычын basa getiňizler. Так, байтышым банкка койгон курстарды көрүп алыңыздар. Доллардын сатып алуусу 92 сом 50 тыйын, ал эми сатуусу 94 сом 50 тыйын. Доллар өзүңүздөр байкагандай акырындан өсүп келатат достор. Евро 101 сомдон алып 103 сомдон сатып атат. Евро да өсүптүр. Рубль дагы көтөрүлүп калыптыр достор. Мынакей 1.03 сатып алуусу, сатуусу 1.14дон сатып жатыптыр. Бул байтышым банктын койгон курсу. Так, Доллар-кредит да банк койгон курсту көрсөк, доллар 93, сатуусу 95, евро 101, сатуусу 103, рубльдыкы 1.02, сатуусу 1.15 экен. Так, Оптима банк койгон курс доллар 93, евро 101, рубль 1.02 экен. Кыргыз Коммерцбанктын койгон курсун көрсөк, жалаң банктардын койгон курсун тартып атабыз достор. Мынакей. Доллар 92, евро 100, рубль 1.02 экен. Рубльдин көтөрүлгөндү кубандырат достор. Ал эми доллар дагы кайрадан өсүп жатыптыр достор.